Абдуллах ибн Мас'уд радиаллаху анху айтат: «Ман кана мустиннан фалиястанна биман кад мата, фа иннал хайя ла ту'ману алейхил фитна». Силерден ким болбосун туура жолду тутунгусу келсе, дайыма түз жолдо жүрүүнү кааласа, анда ал өтүп кеткен адамдардын жолун кармансын. Бу дүйнөдөн көзү өтүп кеткен адамдардын жолун бекем карманып, ошол жол менен барсын. فَإِنَّ الْحَيَّ لَا تُؤْمَنُ عَلَيْهِ الْفِتْنَةِ. Анткени тирүү адам бул фитнадан хали, хали дегени фитнадан алыс болбойт дегени. Баары бир кандайдыр бир фитнага мубтала болуп, кандайдыр бир сыноого дуушар болгон болуусу мүмкүн. Андыктан ошол тирүү адам фитнанын себебинен өзүнүн нафси маил болгон, тагыраак айтканда, өзүнүн нафсине ылайыкташтырып бир фатва берип коюусу толук ыктымал. Бирөө менен талашып тартышып аткан болуусу мүмкүн, бирөөдү жактырбай коюусу мүмкүн, бирөө аны жактырбай коюусу мүмкүн. Андыктан ошол өзүнүн нафсине ылайыкташтырып, ал жаман көргөн адамдын зыянына же болбосо экөөсүнүн ортосундагы талашта өзүнүн пайдасына бир фатваны берип коюусу толук ыктымал. Демек, тирүү адам бизге толук бойдон идеал болуп бере албайт демекчи. Өтүп кеткен адамдардын жолун карманыш керек дегенде, Абдуллах ибн Масуд радиаллаху анху эмнени айтып атат дешет. Ал сөзүнүн уланысында айтат: «Улаика асхабу Мухаммадин саллаллаху алейхи вассалам». Болгондо да, ошо көзү өтүп кеткен адамдар делингенде, алардын жолун карманыш керек делингенде, пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын сахабалары деди. Ал кишинин сахабалары көздө тутулуптур. Демек, биз ээрчиште, идеал тутууда, аларды туурап жашоодо бизге үлгү боло турган адамдар мына ушулар экен. لأنهم كانوا أفضل هذه الأمة. Анткени алар мына ушул үммөттүн эң эле абзели болушкан. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисаламдын үммөтү болуп, аны менен чогуу жашаган адамдар болсун, ал кишиге ыйман келтирип, кыяматка чейин жашап өтө турган мусулмандар болсун, баарынын ичинде эң эле афзели, эң эле абзели мына ушул сахабалар болгон. Ва. Булар өтө терең билимдүү болушкан, билими, илимдери өтө терең болгон. Мисалы үчүн, биздин жашап аткан заманды карап көрсөк, ал дүйнөбүй илим болсун же болбосо диний билим болсун, кандай гана болбосун, адамдардын өмүрү дейликпи же мүмкүнчүлүгү дейликпи, бир эле тармак менен жетиштүү болуп калып атат. Мисалы, мына окуу жайларды көрөлүк: филология факультети, биология факультети жана башка факультеттер болуп, ар ким ошол өзүнүн сүйгөн же жактырган тармагын кармап, ошол факультетти гана тутунуп кетет. Же болбосо диний билимди карманган молдокелерибизди эле карай турган болсок, кааракелер дейбиз. Алар, каарыларыбыз, жалаң Куран жаттап гана баратышат. Туура, эми илим билим окуган каарыларыбыз деле бар, бирок көпчүлүгү ошол Куранды жаттаган. Сиз менен бизге аябай жакшы бир уккулуктуу кылып, тажвид менен, тартил менен жакшы кылып Куран окуп берет же болбосо перзенттерибизди, балдарыбызга тамга таанытып, Курандан сабак берет, Рамазан айларында таравих намаздарында бизге хатмы Куран кылып берет же болбосо өтүп кеткен аталарыбызга, энелерибизге эхсан кылсак, аларга багыштап Куран окуп берет. А бирок маселе билбей калган учурлар болот. Ошолорго эле менин уулум келиниме мындай деп коюптур, ушуну менен талак түшөбү, экөөсүнүн ортосун ажыратыш керекпи десең, билбейт. Же болбосо аябай фикхке бекем, күчтүү болгон аалым бар, баардык маселени сизге чечип берет, талактан болсун, намаздан болсун, соодадан болсун, а бирок Куранды толук жаттаган эмес. Кыскасы, сахабаларда андай нерсе болгон эмес. Сахабалардын баардыгы баардык тармактан билимдүү болгон. Куранда келет, астагфирулlah: "Ва ясалунака анил ахилла". Эй Мухаммед алейхиссалам, алар сенден асмандагы ай жөнүндө сурашат. Сахабалар айтып атат. Демек, алар астрономияга да кызыгышкан. Жана башка түрдүү нерселерге кызыгышкан. Демек, а'мақаха илман, сахабаларды өтө терең билимдүү делингенде, билимдин баардык тармагын алып кетишкен булар. Куранды жатка билишкен. Курандын маанилерин терең өздөштүргөн муфассир, тафсирчи болушкан. Пайгамбарыбыздын хадистерин пайгамбарыбыз менен чогуу жашап, аларды анализдей билишкен. Арам адалды жакшы ажыратышкан. Соода саттыкта, фикх маселесинде иши кылып коюңуз, кайсыл гана тармагы болбосун, бардык тармагын бирдей өздөштүрүп барышкан. Аалым деп кимди айтат? Куранды толук жаттаган, жатка билген, фикх өкүмдөрүн билген, Курандан, хадистен өкүм чыгаруунун жолдорун билген, усулду билген, жанагындай баардык тармактарын билген адам болсо, ошол чыныгы аалым болот. Мурдараак, чынын айтайлык, бизге орус келгенге чейинби же андан да мурдаракпы, аалым дегенде мына ушундай адамдар түшүнүлгөн. Бирок убак өтүп, биз үммөт дагы да чабалдашып, алсыздашып баратабыз. Бизге келип эле анан аалым жана каары болуп бөлүнүп калды. Сахабаларда мындай көрүнүш болгон эмес экен демек. Ва ақаллаха такаллуфан. Бу сахабалар дагы бир сыфаты такаллуфта аз болушкан. Такаллуф деген сөздүн мааниси күчү жетпей турган, мүмкүнчүлүгү болбой турган нерсеге өзүн өзү зордогон эмес, мажбурлаган эмес. Мисалы үчүн, бир нерсе суралса, бирөө андан бир маселе сураса, чындап эле ошол маселени билбесе, «Мен билбейм» деп айтышкан. «Мен билбейм». Анан билбегенден кийин өзүнөн көрө билимдүүрөөк, илимдүүрөөк адамга багыт беришкен. Балким, сен сурооңо тиги баланчадан жооп аларсың деп ага жолдошкон. Азыр бизде ушундай ариет бар: бир жерде олтурасың, бирөө сага бир маселе сураса, аны билбейм деп айтуудан намыс кыласың да, болор болбос бир нерсени божомолдоп, ага жооп берген болосуң да, Кудай сактасын, ошол суроо берген адамдын дүйнө акыретин күйдүрүп ийишиң мүмкүн. Мына ушундай сахабаларда ушундай сыпаттар болгон. Жана вахтарахумуллаху лисухбати набийихи. Жараткан Аллах табарака ва таала ошол адамдарды өзүнүн сүйүктүү жана эң акыркы пайгамбары болгон Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам менен замандаш кылып, ал кишинин жанында жүрүп, дос болуп, сахабасы болуп жүрүү үчүн ошолорду тандап алды. Мына артыкчылыгы. Эмне үчүн сизди же мени ошол заманда жаратып койбоду? Пайгамбар менен замандаш кылып жаратып койбоду. Демек, алардын мына ушул үммөттүн эң абзели экендигинин дагы бир далили. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам менен чогуу замандаш болуп жашагандыгында.